Бүгүнкү күнүбүздө дали болсо театр ааламы орчундуу орунду ээлеп келет. Назарыңыздарга турмуштагы окуялардан алынып даярдалган театралдаштырылган сахналык көрүнүштү сунуштайбыз. «Кечир мени, атаке». Аткаруучулар: Москва шаарындагы «Аян» жаштар театры. Театрдын жетекчиси Айнаш Козубаева, режиссеру Бактыгүл Акматалиева. Каяка качмак эми, айланайын, бере алган, берем дегенен берем да. Агарып аткан таңым элең сен, жашоодон тапкан багым элең сен. Жердин түбүнө качып кетчүдөй болуп эле берем да, мен отом алгандан кийин эмне болуп баратат, келбейм ай менчи. Алтын көзүңдү көктүм, кайдасың? Мени жеп алчудай болуп келет азыр жумуштанчы. Сагындым өзүңдү, гүлүм, ай ай ай, эзилип бүттүм, алтыным, өзүңдү күттүм. Эми жанталашып, эми кимиси чалып атат эми. Кудай, кандай аябысың, жан, жакшысыңбы? Ой, Москва тынчпы я? Ой, биз тынч эле. Эми эмне кылайын, эми өзүңдөн көр, келбей койгон жол алыс деп өзүң келбей койдуң. Ой, эми укмуш өттү го тоюм, шумдук. Кайсы бирин айтып берейин эми? Эми шумдук өткөрүп салдым ай. Мебелди бердим, килем, төшөк, көрпө төшөгүн бердим, сарпайларын бердим. Эми, кудайым ай, кийимдин түрүн сезонный кылып койдум, жайкысы, кышкысы, күзгүсү, жазгысы кылыпчы. Эми мени билесиң да, жанагы бар го, устукандай кылып туруп табакка салып алып акча тартат турбайбы. Ой, анысын да элден калбай берип, анысын да өткөрдүм. Ооба десең, байкуш мугалим кантип өткөрөр экен тоюн дегендердин керек болсо оозун ошту каратып салбадымбы. Ой, ооба, билесиң да мени. Ооба десең, эми мага эми шумдук кылып туруп алтын шакек тагып бербедимби, кудагы эми. Алло. Алло, саламатсызбы, байке. Алган кредитиңиздин төлөм мөөнөтү өтүп кетти. Эмнеге төлөбөй жатасыз? Иним, кичине тартыш болуп атат, төлөйбүз, төлөйбүз, кудай буюрса. Кичине. Кредит өз убагында төлөнбөсө, пайызы өсөт. Аны жакшы билесиз. Залогдо үйүңүз турат. Ооба. Жакын арада төлөбөсөңүз, башка чара колдонобуз. Ооба, иним, биз, алло. Алло. Ооба, жол. Сүйлөшөбүз. Апей, кокуй, сен кандай өтүп кеткениңди көрбөй калыптырмын да, кокуй. Кандай, жакшысыңбы? Эмне болду? Таптыңбы акча? Ай, таба алган жокмун, байбиче. Өзүңдө жок, ааламда жок деген уш экен да. Кандай таба алган жокмун? Ай, Сабырбек, сен бирөө менен мамиле түзүп сүйлөшүштү билсең, акча табасыңбы? Же жөн эле таба бересиңби? Таппадым деп. Эми аракет кылып атпаймынбы, эми чыдап турчу, эмне болуп атасың эми? Дагы баштадыңбы? Эмне? Эмнени баштап атам мен? Баштадыңбы деп. Элдин эркектери үйүнө ташса, сен талаага ташыйсың. Кичине мындай шүгүр кылып, Шүгүр. мындай сабыр кылганды билесиңби сен деги? Ай, Сабырбек. Шүгүр кылып, сабыр кылып, негизи ушул мүңкүрөп монтип карызга батып отуруп калганыбызга мына сен өзүң күнөөлүүсүң. Апей, ботом, ай, Сабырбек, ай, кандай күнөөлүүмүн, ай, кудайды карасаң болобу, ай, кудайды карасаң болобу? Кызыбыздын намысы үчүн деп, кудагыйлардын алдында, ай, кызыбызды татыктуу узатып алалы деп, экөөбүз чогуу эле албадык белеги я? Эми эмне мени күнөөлөп атасың? Эй. Тапкан экен. Дайыма эле ким күнөөлүү? Мен, ким жаман? Мен жаман. Болдучу эми, акырын, акырын болду эми. Токтотчу ушунуңду. Эй, качанга чейин? Негизи ушу кредит, атың өчкүр кредитти албаганыңда мынакей монтип ит болуп отурбайт элек ушул жерде. Апей, ай. Ай, Сабырбек. Элдин эркектери үйүнө ташыса, бул талаага ташыйсың. Элдин туугандары туугандарыңа тартасың, дос тааныштарыңа таратасың, ай. Бир кудайды карап койсоң болбойбу? Я. Сенин туугандарың, дос тааныштарың ушул бүгүнкү күндө келип, бирөө сенин акыбалыңды сурап атабы, я? Эй, акылсыз аял, кичине ойлоп сүйлөчү. Дос, тууган, урук болбосо, ал тойду кантип өткөрөт элең, э? Кичине ойлонуп сүйлөсөң, тиги жоро жолдоштордун, достордун сен эл көрсүн деп мактанып алган кредитиңе кандай тиешеси бар? Деги бир шүгүр кылганды үйрөнбөй койдуң го. Ай, байкап эле сүйлөп атам. Сен байкап сүйлөсөң, анан мен сүйлөймүнбү, я? Я сенин досторуңду, туугандарыңды, тааныштарыңды мен тойдон көрдүм го, дараметин. Ай, менин туугандарым болбосочу, э, сен ошол тойду төлөй албай, ресторандан элдин алдында уят болуп өлмөксүң. Качанкыга чейин ушу бөлөсүң, сеники, меники деп? Тууган урук эми экөөбүздүкү да, эми өлгүчөктү бөлөсүңбү? Э, сени менен айтышып отуруп мен абийир таппайм. Жанагы жаңы куда экөөңөр атаандашып, жок каяктагы салттарды киргизип алып, эл көрсүн деп мактанып, жөнөкөй эле өтө турган тойду татаалдаштырып, жаныңар тынды го. Ысырапкорчулук күнөө экенин элдер билип туруп дагы, ошого кирип баратышат. Эгерде менин оюма койгондо, ошо биз алган кредитти, калың малды кошуп туруп, мына эки жашка батир алып берип койсок, жакшы эмес беле? Ошого мен ыраазы болот элем, карыз болсом дагычы. Ай, сабыр. Болгону мен ысырапкорчулукка, эл көрсүн деп рияга чачылган акчага карыз болуп атканыма ичим күйүп атат. Болор иш болду, эми эки жаш бактылуу болсо болду. Ай, сен отуруп алып шүгүр кылганыңа сен чарчаган жоксуңбу, я? Эми сен шүгүрүңөчү, э, чарчап бүттүм, тажап бүттүм момундайынан. Ата, апа, ушу силердин жаңжалыңардан тажап бүттүм. Өзү тынчтык болобу бул үйдө? Уулум, балам, э, сени менен айтышам деп сага корогон кайган сөз. Сен эле укмушсуң, сен элеби, сен эле укмушсуң ушундай. Ау, подружка! Ай, барсыңбы? Ай, жүрөй. Үйүндөгү барайлычы. Кандайсыңар? Кел. Ай, жакшыбы деги? Ой, жакшы. Ден соолугуң жакшы. Ой, силер кайдан ойлонуп эле? Ай, жаңы кудагыйларыңызды, кудаларыңызды, күйөөбалаңызды жөндөбөйсүз, биз бастырып. Ооба, өзүбүз келмейинче деп чыга албайсың, айгокуй. Отурасың. Айдан жок эле таарына бересиңер. Жаңы эле чакырып чай берип коеюн деп аттым. Кана, оомин. Биз келдик, бале келбесин. Алло. Ай, айланайын, жакшы жүрөсүңбү? Жакшы. Азыр силер отуруп тургула, мен тиги чайды жаңыртып келе коеюнчу. Күйөөм экөөбүз жаңы эле куурашып, тойду сүйлөшүп отурганбыз. Ай, көрдүңбү? Эки көзү кып кызыл болуп, жаңы эле ыйлаган окшойт. Ай, булчу, булар мо тойду өткөзөбүз дешип, чоң банктан кредит алып, мол үйүн залогко коюп, эми ошону төлөй албай ит болуп аткан миш. Ооба. Ай, жана кудагый да жөн эме эмес экен, көрдүңүзбү? Ай, кокуй, ал кудагыйын өткөндө көргөн жоксуңбу? Той күнү тойдо кыз той болуп атса, бияктан туруп. Ай, кандай отурасыңар? Ай, ай, нандан алды. Жакшы, айланайын, жакшы. Ушул сени кандай отурат экен, Ой, келгиле. акыбалыңды сурап коеюн деп эле келип калдык, айланайын. Чайдан. Жакшы, жеңе, сизди. Ой, рахмат. Келип калдык эми. Ооба, келгиле. Акыбалыңызды сурап, жакшы жатабы Ооба, деп ушу эле келип койлук берип калдык. коеюн деп эле күндө эле чыгынып эле, жаңы эле чыгып бараткам да. Сизди айылдагылар карызга батып калышыптыр дейби, э, Айла апа, чынбы, э? Ким айтат антип? Оозуна ээ боло албагандар сүйлөй бербейби? Сүйлөгөндөрдүн оозуна кибиртке чыксын, тилине. Э, мен да ошентип Көзүнө- айттым. Айттыңбы? Эй, булар карызга батпайт дедим, каяктагы сөздү сүйлөйсүң? Айттыңбы, э? Айттым ошентип. Ошо эми болот экен, потом той болду, тойдун эртеси болду деп. Ооба. Эми өзүңөр деле көрбөдүңөрбү, тойду кандай дүркүрөтүп, жөн эле дасторконум титиреп турду го. Эми укмуш болду, айланайын, арак жөн эле суудай Суудай акты төгүлдү. десең. Дасторкондун үстүндө пыяла койгонго место жок. Жер оо десең, өзүңөр көрдүңөр, э. Ушундай той укмуш сонун болду, укмуш, ай. Ай. Анан күйөөмдүн эми акыбалын өзүңөр билесиңер, айлыгын болсо аны да жакшы билесиңер да потом. Ай, ушу былжыраган күйөөңө кантип чыдап жүрөсүң, ай, кантип чыдап жүрөсүң? Ой, жеңе, эл иштеген Москвага жөнөтүңүз, мен деле күйөөм иштеп атпайбы, иштесин барып. Туп туура, мына мени кара. Балдарым, кыздарым Москвада жүрүшөт, ай сайын акчаларды салышат. Мына. Жүрөм ошолордун доорунда шырык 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 рубльдерди эсептеп. Сен деле ошентип жүрөсүң. Жөнөт күйөөңдү. Ошо менин эле күйөөм калды эле Москвага кетпеген. Ал галстугун тагынып алып, анан шарактатып, акча санаганчачы. Кудайым ай, мен күлкүм келтирбегилечи, кыздар. Ой, мен элестете албайм антип. Аны карыган эмени Россияда бирөө жумушка алабы? Ой, жеңе, жашы бир аз өтсө да жарайт ишке, жөнөтүңүз, бар, иштейсиң. Як, окуй. Унутканмын, кара, балды кыздар. Кечээ балдарымдан акча келген. Атамдын көрү дүкөнгө кирип, жанагы эң кымбат бөтөлкөдөн алып келди. Ой, жеңем, сонун. Береке, жарайт деген мына. Эми мына ушул. Ачылбай атабы? Мынакей. Эң кымбат бөтөлкө. Аяш энелерине. Жеңе, мага куйбай элеңиз, мен ичпей калдым. Жок, окуй. Өзүңүздөр ичериңиз. Качандан бери ичпей калдың? Ич, жинге тийбей. Көптөн бери ушул сен Рахмат, айланайын. Күйөө балаңды жубайлы, тигиндей кылайлы, куттуктайлы деп жүргөнбүз, айланайын. Эми ушул бүгүн убакыт сааты чыккан экен, алгыла. Мени уят кылдыңар да. Ай. Мен өзүм Подружка, тойлук берейин ошол деп эле. сенин күйөө балаңдын чоң бир клиникада главврач дегени чынбы я? Ооба, килтейген больницанын главврачы да менин күйөө балам. Өлүп турган экенсиң да, тамагың кургап. Ай, ошол чоң больницадагы главврач күйөө балаңдын катар катар аптекалары бар дейт. Ошол чынбы я? Аптекалары? Унутуп калган турбайм, дагы бир 10 чакты аптекалар бар экен ошо. Ай, кое турчу, элтине. Айтты эле, ошо аптекалар 10 чактысы бар экен. Айланайын, эми бакты ачылып, кызыңдын жакшы болгон турбайбы. Бесплатный жанагы дары дармекти алып жыргайт экенсиң, айланайын. Оорусаң эле келе бергиле, оорусаңар эле. Эки жаш бактылуу болсун, алгыла. Бактылуу болсун, ай, жеңе, бактылуу болсун, бактылуу болсун, ай. Кымбат болсо деле мынча ачуу я. Биринчиден, экинчиси бат болгону жакшы кой, атаң көрү. Эми ушинтип Келиңиз, жеңе. турбуз да. Кыздар, мас болуп калбайсызбы я? Тиги менин чалым келип да, нотация окуй берет дайын жок эле. Келгиле, кел. Акем жок, ичи ичип алалы. Эй. Ай, акем. Эмне майрам? Биринчиден, саламатсызбы? Ушул күйөө балаңызды жууп берейли деп, подружкемдин көңүлүн сурайлы деп эле келип калдык. Эми той болгондон кийин кирет да, потом кошуна болгондон кийин эмне болуп атасың? Жакшысызбы, аке? Жеңем балдары Россиядан акча салып туруп кечикче эле. Ооба. Ай, уялбайсыңарбы? Бала чакаңар алыс жерде, мусапыр жерде кантип кыйналып акча таап жүргөнүн ойлоносуңарбы силер? Чартаңбай тээп арак ичип отурасыңар бул жерде, тапкан акчасын коротуп. Бирин эки кылмак тургай, чайканадан чайкана чыкпай, красный, белый, черный касса деп кафелерге жумушка баргандай эле барып калдыңар го. Уялгылачы кичине. Андан көрө алыста жүргөн бала чакаңардын, күйөөңдүн амандыгын тилеп, кичине мындай намаз окугулачы, айланайын. Эй, сен кимсиң мага тим эле акыл үйрөткөн? Я, ай, жүрсөм өзүмдүн балдарымдын доорунда жүрөм, сенин акчаңа жүргөн жокмун. Тим эле муну мага акыл үйрөткөн. Турдуңан кеттик. Бул үйдү желкемдин чуңкуру көрсүн. Сен мага акыл үйрөткөндөн көрө те балаңды тыйып ал. Көрүнгөн дарактын түбүндө көрүнгөн алкаш менен ичип, алкаш болуп, мас болуп жүрөт. Элиңди көрөйүн деп. Эмне деп атасың менин балам жөнүндө? Каче. Келип алганбы? Бул чемоданы менен келгенин кара. Ажырашып келген окшойт. Ай, кызым, жеңе. Эмне болуп кетти? Эмне болду, кызым? Кел, өйдө. Ой, кокуй, кызым, эмне болуп кетти? Отуруп албайт. Сени ким капа кылды, айланайын? Мен ажырашам. Кой, кызым, эми барганыңа 4 күн болбой эле мынтип келип алганың жакшы эмес болуптур, кызым. Ата, апа, мен ал үйгө барып жашабайм. Эмне дейсиң? Кечке үй тиричилигинен бошобойм. Аны саз келгенсип, кайненем артымдан түшүп, быды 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 үйрөтө берип нерв кылды. Я что, служанка, что ли, им? И вообще, я хочу жить отдельно. Кызым, Вообще эң туп туура. Турчу сен. Кызым, кызым, кызым. Чарчап кеттим, ата, чарчап кеттим. Эми кайненең сен билбеген нерсени үйрөтүп, сени жакшы жакшы адам болсун деп үйрөткөндө, сен аны түшүнбөй атасың, кызым. Эми кайын журтуң жакшы кишилер, күйөө бала дагы мына килейген клиникада врач, эми түшүнүктүү, акыл эстүү эле. Кой, кызым, анткени туура эмес, кызым, эми. Эй, эмне деп былжырап атасың сен, я? Эмне деп атасың? Ай, алар ким? Менин кызымды ыйлатып капа кылгандай. Алар кимдер, я? Мен аларга, мен көрсөтөм. Ай, Зарипа, турчу мындай. Кызыңа жакшы сөз айткандын ордуна кайра тескери сүйлөйсүң да. Булар жаштык кылгандыр, мастык кылгандыр. Буларга биз жол көрсөтпөсөк, ким жол көрсөтөт? Кызым, кабатыр болбо, баары жакшы болот, кызым. Мен айттымбы, айтканымдан кайтпаймын. Мен барам дедимби? Зарипа. Мен барып сүйлөшүп келемин. Уктуңбу? Ассалому алейкум, ата. Ой, Арбаңыз, алейкум апа. ассалам. Кел, уулум. Келдиңби? Кел, уулум. Кел, ой, кел өйдө. Эй, күйөө бала. Сен эмне, менин кызыма үйлөнүп, кортоюн деп үйлөндүң беле, э? Жок. Иә, уяты жок десең. Зарипа. Апа, мен жумушта жүрсөм, апам менен Нуржамалдын ортосунда түшүнбөстүк болуп кетти. Анан болор болбос нерсеге Нуржамал сабыр кылбай, апам менен айтышып баса бериптир. Мен Нуржамалды алып кетейин деп келдим, апа. Нуржамалды алып кетейин деп келдиңби? Зарипа. Эй, күйөө бала, угуп тур анда. Менин кызым менен бөлүнүп жашасаң, мен жиберемин. Бөлүнүп жашай албайт экенсиң, колуңдан келбейт бекен, э? Менин кызым барбайт. Апа, ата. Уктуң да. Кызым. Апамдын условияларын. Мен сенин үйүңө барып, сенин атаң менен, апаң менен Кызым. жашабайм. Жамал. Кой бер. Эми, уулум. Апа. Туура түшүнсөңүздөр. Мен өзүм жалгыз бала болсом, Ооба. Нуржамал деп ата энемди тастап кетпейм. Балам, кое тур, балам, уулум, кое турчу. Токтотпогун. Эй, эмне деп турасың сен? Аралашпа булардын жашоосуна. Ezilip öttüm. Altınım özünde gittim. Sen salam aleyküm. Ne geldim? Дагы эле жана кызы чубу. Нуртилек. Балам, кебетең кантет, айланайын, ай? Эл караган бетимди жер каратмай болдуң го сен. Ата, сенин бетиңди жер караткан мен эмес, сен өзүңсүң. Же мага Эй, машина алып берип койдуңарбы? Же айфон алып берип койдуңбу? Эмне эле десе жанагы шүгүр кыл, шүгүр кыл, шүгүр кыл. Ай, Ошо Нуртилек. шүгүрүңөр өзүңөргө буйруsun. Нуртилек дейм. Тихо. Ушунун баарына сиз күнөөлүүсүз. Качан болсо үйдө ызы чуу чыгарган сенсиң, билесиңби ошону? Токтот дейм. Ой, турайын. Карап тургула. 18ге чыгайын. Улум. Ушул үйдү желкемдин чуңкуру көрсүн. Уулум. Тилек, бул эмне дегениң? Ата энеге да ушундай мамиле кыласыңбы? Мындай кылганың болбойт. Сен Тилек. кимсиң мага акыл үйрөтүп отургандай? А! Эй, Улум, Нуртилек. эй, Нуртилек дейм. Бул Эмне кылганың? сен. Нуртилек, апама эмнеге кол көтөрдүң? Сен дагы. Апа, апа, туруп. Ата! Ата, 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 ата. Ата болуп кай жерде жаңылыштык кетирдим? Үй бүлөмдү багайын деп күндүз түндүр көчөдө жүрүп, балдарыма жетиштүү тарбия бере албай калган турбаймынбы? Эми булардын тагдыры кандай болот? Маңдай тер, адал эмгек менен үй бүлөмдү бактым эле го. Кайсыл күнөөм үчүн жазалап жатасың? О, Жараткан, сабырым түгөнүп, чыдамым кетип баратат. Аке. Жараткан. О, Жараткан Аллахым. Эгер чын эле бар болсоң, мендей акылсыз пендеңди кечире көр. Кол кармашып, баш кошкон күндөн бери мени аяп, мени барктап, сыйлап, мени баалаган жолдошумду барктай албаганым үчүн кечире көр, Жаратканым. Көзүмдү май басып, барга шүгүр, жокко тобо кылганыма, тобо кылбаганыма кечире көр, Жаратканым. Балдарыма туура тарбия бере албаганыма кечире көр, Жаратканым. Айкөл адамгерчилиги бийик, мээнеткеч жолдошумдун баркын билбедим. Кечире көр, Жараткан. Менин күнөөлөрүм үчүн жолдошумду жазалай көрбө. Оорусунан сактай көр. Балдарымдын алдына атакесин кайтарып бере көр, Жараткан. Билип билбей кылган күнөөлөрүмдү кечире көр, Жаратканым. Атаке, сендей атанын атына доо келтиргеним үчүн кечир. Уулуң болуп, сени колдоп, жөлөк болуунун ордуна жүрөгүңдү канатып, эл караган жүзүңдү жер каратканым бул кечирилгис күнөө. Өйдө да өбөк, ылдыйда жөлөк болбой, шайтанга бой бергеним үчүн кечир. Атаке, келечегим алдыда. Мен адам болуп, сенин атыңды чыгарып, сен сыймыктанчу уулуң болууга ант берем. Атаке, сенден суранарым, бизди таштап, о дүйнөгө кетпечи, Атаке. Атаке, суранам. Алтын атам, менин бактылуу балалыгым, бой жеткенде менин бактылуу жашоом үчүн кара жаныңды карч урсаң да билбестен, боогу жок эркелеп, жан дүйнөңдү далай кыйнаганым үчүн кечир, атакем. Атаке, биз сенин баркыңа жетип билиш үчүн сөзсүз эле сени оорутуп, инфарктка салышыбыз керек беле, атакем? О, Жараткан, атакемди сактай көр. Менин болочок балдарымдын таятасы, таянар тоом, атакемди сактай көр. Аллахым, Жаратканым, атакемди сактай көр. Атам буюрса жакшы. Акыбалы да турукту. Рахмат, көрсөк болобу? Аз бир аздан соң реанимациядан палатага которобуз. Ошондо көрсөк болот. Рахмат сага. Рахмат, уулум. Береке берсин, рахмат. Мени. Байкуш атам ичинен түтөп, эбактан бери эле жүрөгү ооруп жүргөн экен. Дагы бир аз болгондо атаман айрылып калмакпыз. Рахмат сизге. Нуртилек, ата бул үйдүн тиреги. Атаны сыйлай билген уул кыздар гана бактылуулук таба алат. Аталарды сыйлап, көзү барда барктайлы. Кыялбек, кечирчи мени. Мен билбестен жаштык кылып, сенин ата энеңди капа кылып алдым. Мен эми сенин ата энеңди капа кылбаймын. Бактылуу жашоого сөз берем. Кечирчи. Сен да мени кечир, Нуржамал. Атам келет. Ата! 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 Кырбас аязга, ызгарга таянар тоо аскарым. Жан атам, жанымда сиз барда жапжарык ар таңым. Ар качанда бийик көрөмүн мен башкадан менин атам, менин атам. Туугандар, атакем, ата деген асыл адам. Үй бүлөнүн бутактарын жашылданткан. Атасыз элестетсек үй бүлөнү, караңгылык баскансыйт чар тараптан. Мына азыр ушул убакта баардыгыбыз уюлдук телефондорубузду алып, аталарыбызга чалып: «Ата, сен бар, мен бактылуумун, жаным атам, мен сизди жакшы көрөм», – деген жүрөгүнө жагымдуу сөздөрдү айтып, көңүлдөрүн көтөрүп, ак батасын алалы. Кызына абратам, элде жок бак орносун. Мен үчүн, жан ата, бийиктик өзүңдөй болгонун. Баракелде! Москва шаарындагы «Аян» жаштар театры. Мен башкадан менин атам, менин атам. Москва шаарындагы Айнаш Козубаева жетекчилиги астында түптөлгөн «Аян» жаштар театры. Сценарийдин режиссеру Бактыгүл Акматалиева. Мен жакшы адам. «Аян» жаштар театрына ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу мекендештер, азыр сиздерге бүгүнкү иш чарабыздын демөөрчүлөрү жөнүндө бир аз жаңыртып өтөлү. «Элит Хом» компаниясы: курулуш материалдардын жеткирүү жана премиум класстагы эмеректерди чыгаруу менен алектенет. Кыргызстандын базарындагы номер биринчи компания – «Элит Хом» компаниясы. Урматтуу мекендештер, мындан 3 жыл мурун ушул Мавлид ан-Наби кечесинде өзүнүн жакшы чыгармаларын тартуулаган таланттуу дастанчы, ырчы мырзаны алдыңыздарга чакырам. Алдыңыздарда Жоомарт Жедигеров, тосуп алыңыздар. Ассалому алейкум, арыбаңыздар, жалпы кыргыз.